Бишкек шаарында жашаган Нуржан аттуу 14 жашар кыз быйыл орозо кармап жаткан. Бирок азык-түлүк жетишсиздигинен оозун ачууга туура келген. Бул тууралуу 7-каналдагы Рамазан сабактары көрсөтүүсүндө Садыбакка сажыга суроо узатып жооп алгысы келген. Кичине тамак ачканын кыйналып калдык, ошондуктан кармабай койго аргасы болдук. Мен мындай ойлогом, күнө болбойт же болот деп эле жооп келет экен деп устаз дагы өзү айтып калды. Андан кийин сразу бүтөр менен сразу эме чалып ташташты. Ошол эле күнү кечке мал бир байке келип продукт алып келип иштеп кетти. Кагылайындар. Биз ифтар анан ооз ачар, анан ооз жабар дасторконубуздагы тамакты мына бул 14 жашар баланын дасторконуна алып бармайынча айтып коеюн. Ыйык Рамазан айдан туткан орозонун сабак ала албадык деп өзүңөрдөн жемелесеңер аздык кылат. Оштон болосуңбу, Таластан болосуңбу, Көлдөн болосуңбу, мусулман инсан катары 7-чи каналга чалып, 14 жашар баланын дарегин таап, анан кийин дасторконун толтуруп койгула. Дасторконунда тамак ашы жок себептүү ооз ачып алдым деп атат. Мен дагы баарыбыз эгерде кам көрбөй турган болсок, күнөөкөр болобуз айтып коеюн. Ошол күнкү эфирди көргөндөр дароо редакцияга телефон чалып, кыздын дарегин сурап, жардам көрсөтүү ниетин билдиришти. 20'dan aşk adam çaldı, 2-3'e gelip gitti. Rusya'dan da 1'e 2000 rubel kotordu. Jardam bergen adam Allah razı olsun. Mınday gömöktör üyblönün göygöyün uvaktulu olsa da jeñildetken, birok birotolo çeçe algan jok. 14 jaştagı zirek kız kıyınçılıktarga karabay, mektepte mıkta okuyt eken, birok şartka baylanıştuu mobildik telefonu joktuğunan online sabaktardı okuuga şartı jok. Köp wakıtta ötkörüp jibериптир. Абалын түшүнүп, коңшулары öz telefonun uvaktuluu беришкен. Бирок экраны көңүрт болуп жакшы түшүнө албай жатканын айтат. Өспүрүм кыздын бир колу операцияга муктаж экен. 5.5 айымда сууга күйүп калыптыр, кол менен жабышып калыптыр. 4 жолу операция болдук. Акыркысы 2018 аягы болсо керек. Дагы операция талап кылдым. Ооба. Бирок кыла албай атасыңар да. Шарт жок. Апасы да оорукчан, жакында эле оор операцияны башынан кечирген. Ушу мен жакында эле операция болгом. Кишечниктер мен анан диета кармаш керек болчу, карантин болуп калып иштебей жолдошум дагы тиги диета кармабай калып кайра ошо ичим ооруп баштады. Ошо бир айдан бери төшөктө жатам, ичим ооруп. Өзү сыяктуу мусулманга жардам берген инсанга Аллах жардамчы деген пайгамбардын хадисин колдонуп келгиле, көп түкүрсө көл болот. Ыйык Рамазан айда өзүбүздүн берешен жомарттыгыбызды көрсөтүп, дагы бир жолу силкинип ушул үй бүлөгө жардам берип коелу. Туткан орозоңуздарды Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылсын. Азырынча бул үй бүлө убактылуу тамак аш менен камсыз болгонуна кубанып турушат. Бирок көйгөйлөрү толук чечилген эмес. Андыктан үй бүлөгө көмөк көрсөтүүнү каалагандар 0707 81 88 02 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал.